Salamatsızlar be urmattuu студенттер. Бүгүн биз силер менен insanga багытталган окутуу деген темада практикалык сабак өтөбүз. Бүгүнкү практикалык сабактын максаты insanga багытталган окутууга мүнөздөмө берип, максатын түшүнөбүз. Insanga багытталган окутуунун негизги принциптерин атайбыз. Салттуу жана insanga багытталган окутуунун ортосундагы айырмачылыктарды салыштырабыз. İnsanga bağıtталган окутуунун алкагында мугалимдин ролун аныктап, ар түрдүү стратегияларды колдонгонду үйрөнөбүз. Бүгүнкү сабагыбызды биз притчаны угуу менен баштайбыз. Мен притчаны окуп жатканда, силер бул притчанын окутуу менен кандай байланыштары бар экендигин анализдеп угуп отурасыңар. Эсептегич менен жылдызча. Дүйнөдө бир жылдыз эсептегич жашаган экен. Анын негизги иши аты айтып тургандай эле. Жылдыздарды саноо эле. Ал жылдыздарды абдан аракет кылып саначу. Бирок бир жолу ал санап жатып, кокустан бир жылдызды санабай өткөрүп жиберет. Байкабай калгандыктанбы, же жөн эле чарчагандыктанбы, белгисиз. Бирок эмнегедир ал аны байкабай калат. Бул эмне деген жорук? Деп жылдыз кыйкырат. Ал өзүнүн иши менен бардык аракеттеримди жокко чыгарды. Эми мендей эч кимге белгисиздин кимге кереги бар? Мындан ары кантип жашайм? Эмнеге жаркырайм? Ошентип жылдыздын көңүлү каттуу чөгүп, араң эле үлбүлдөп жанып бүчү баштайт. Жада калса анын кыймылы да жай болуп калат. Бул учурда анын жанында жаңы жылдызча туулат. Бул жапжаңы жылдызчанын кайдагы бир жылдыз эсептегич жана кабатыр ала бергендер менен эч кандай иши жок эле. Жаңы жылдызча өтө аракетчил жана энергиясы ашып ташып турар эле. Анын алдына койгон бийик максаттары бар. Башкаларга бул максаттар кол жеткистей көрүнгөнү менен жылдызчага таптакыр андай сезилчү эмес. Ал өзүнүн дараметине ишенип, ага өзүнүн жаш жанын бардык күчү менен умтулат. Жылдызча ушунчалык көздү уялтып жаркырачу жана да өтө тез болгондуктан аны жылдыз эсептегич дароо байкап өзүнүн жылдыз каталогуна жазып киргизет. Баарынан таң калыштуусу жылдызча жылдыз эсептегичтин жанынан өтүп баратса да аны түк байкаган жок. Биз адамдар ар түрдүү болгонубуздай эле, биздин максаттарыбыз, керектөөлөрүбүз да ар түрдүү. Алдыга умтулуп өнүгүүбүзгө да ар түрдүү шыктанууларды талап кылабыз. Биздин жөндөмдөрүбүз да ар түрдүү. Жылдыздардай эле, бирибиз көз уялтып жаркырасак, башкабыз өтө жарык эмес болсо да, текши жаркырай алабыз. Ал эми жылдыз эсептегич кимибизге көңүл буруш керек экенин жана кимибиз өз алдыбызча жаркырай аларыбызды билиши керек. Эгер мындай боло турган болсо, анда жылдыз эсептегичтин негизги максаты бул жаркыроолордун жолун тоспостон кайрадан аларга багыт берип, мындан да жаркырай алышына аракет кылышы керек. Биз бүгүнкү сабакты кокустан мындай философия менен баштаган жокпуз. Окутуудагы инсанга багытталган мамиле бул мугалимдердин сабак учурундагы жүрүм-турумдардын, мамилелердин өзгөрүүлөрү жана буларды ишке ашырууга болгон алардын ролун түшүндүрүүлөрүн талап кылган окутуунун философиясы. Булардын баары бүгүнкү биздин сабакта сөз болот. Биргеликте ой жүгүртүп, жаңы идеяларды, шыктанууларды жаратууга аракет жасайбыз деген ойдомун. Эми бизде сабагыбыздын негизги идеясы insanga багытталган окутуу. Insanga багытталган окутуу бул мугалим окутуу процессине катышуусундай эле окуучунун окуу процессине активдүү катышуусун камсыздаган система. Окуучулар активдүү позиция ээлеп, өз окуусун башкарышат, максаттарды аныкташат, тапшырмаларды аткарууну пландаштырат, баалоо принциптерин аныктоого катышат. Бул ыкманын негизги идеясы монологдон диалогко, көзөмөлдөн мугалимдин колдоосу менен өз алдынча өнүгүүгө жана башкаруудан өз алдынча башкарууга
өтүү болуп эсептелет. Инсанга багытталган окутуунун негизги принциптери. Биринчи, жеке инсандын жамаат алдындагы приоритеттүүлүгү. Экинчи, мугалим менен классташтары ар бир окуучунун жеке сапаттарын көрсөтүү мүмкүнчүлүгүнүн кепил болуусу. Үчүнчү, ар бир окуучу командалык мамилелерге негизделген окутуу аркылуу өзүн толук укуктуу инсан катары сезүүнү жана башкаларды да инсан катары көрүүнү жана сыйлоону үйрөнөт. Төртүнчү принцип ар бир окуучунун белгилүү укуктарынын болуусу жана мугалимдин ал укуктарды сыйлоосу. Бешинчи, мугалим багыт берүүчү функциясы болсо да, окуу процессинин окуучулар да эле катышуусу. Анын ой пикири талкууда көптөгөн ой пикирлердин бири экендигин таануу. Окуучуларды күчтүү жана начар деп бөлүүдөн баш тартуу, окуучулардын ар түрдүүлүгүн жана ар бири башкасына салыштырмалуу бир нерсени жакшыраак кыларын жана билерин түшүнүү. Жетинчи, минимум баа, максимум баалуу эрежесин сактоо. Сегизинчи, мугалим сабак учурунда азыраак сүйлөп, окуучуларга өз ой пикирлерин айтууга көбүрөөк мүмкүнчүлүк бергенде окутуу процессинин натыйжалуулугу жогорулашын мугалимдин түшүнүүсү. Тогузунчу, мен сени окутам философиясынан баш тартып, биз сени менен бирге окуйбуз. Сенин жөнүндө оюң мен үчүн кызыктуу алгоритмине өтү. Онунчу, бир нерсени билбөө уят эмес, ой жүгүртүп билүүгө умтулбоо уят. Окуучулар айрым нерселерди мугалимге караганда жакшыраак билүүсү мүмкүн экенин кабыл алуу. 11-чи принцип окуучунун билим алууда жеке багытка ээ болуу укугу бар экенин жана бала мугалим жана ата-энеси үчүн эмес, өзү үчүн окуганын жана коомдо өз ордун азыртан эле аныктоосу керектигин түшүнүү. Инсанга багытталган окутуунун технологияларын ийгиликтүү колдонууну үйрөнүү үчүн алгач инсанга багытталган окутуу менен салттуу окутуунун айырмачылыктарын түшүнүүбүз керек. Ан үчүн биз бул айырмачылыктарды карап көрөлү. Салттуу окутуу жана инсанга багытталган окутуу. Салттуу окутууда окуучулардын коллективдүү жана фронталдык ишине басым жасалат. Инсанга багытталган окутууда окуучунун өз алдынча иштөөсүнө жана жеке тажрыйбасына басым жасалат. Кийинки аракет жетишүү деңгээлине жараша түрдүү топтор менен иш аткарылат. Ар бир окуучу менен иш аткарылат, анын күчтүү жактарын шыгы менен кызыккандыктарын аныктап эске алынат. Салттуу окутууда орто эсеп менен белгилүү билим деңгээлине багытталган дидактикалык материал колдонулат. А инсанга багытталган окутууда ар бир окуучунун жетишүүсүнө жөндөмүнө ылайык дидактикалык материал колдонулат. Бардык окуучулар үчүн бирдей билим көлөмү белгиленип, ага ылайыктуу окутуу материалдары тандалса, инсанга багытталган окутууда ар бир окуучунун жеке жөндөмүн эске алуу менен билим көлөмү белгиленет. Ага тиешелүү окуу материалы тандалат. Жалпы класс активдүү катышууга тартылат салттуу окутууда. Ал эми ар бир окуучу активдүү катышууга, анын мүмкүнчүлүктөрү менен жеке шыгын эске алуу менен тартылат. Бул инсанга багытталган окутууда. Окуучунун жообу мугалим тарабынан гана бааланат. Биринчи кезекте өз жообун окуучу, андан кийин мугалим баалайт. Билимди баалоодо бир гана сандык ыкма колдонулат, упай пайыз менен. Окутуу натыйжаларын баалоодо сандык жана сапаттык ыкмалар колдонулат. Үй тапшырмасынын көлөмү, татаалдыгы жана түрү мугалим тарабынан аныктылат. Окуучуларга үй тапшырмасынын көлөмүн, татаалдыгын жана түрүн тандоого мүмкүнчүлүк берилет. Мугалим үчүн окуучулардын билим алуу стратегиялары эмес, окутуунун жыйынтыктоочу же орто мөөнөттүк натыйжалары маанилүү. Мугалим окуучуларга билим алуу стратегияларын өздөштүрүүгө жардам берет. Аларды бирге талкуулап, билимди өздөштүрүү жолдору менен өз ара алмашууну уюштурат. Салттуу окутууда жаңы билим мугалим тарабынан гана берилет. Ал эми инсанга багытталган окутууда мугалим жана окуучулардын бирге иш алып баруусу аркылуу
жаңы билим алынат. Бул салттуу окутуу менен инсанга багытталган окутуунун ар биринин өздөрүнө тиешелүү аракеттери. Бүгүнкү инсанга багытталган окутуу деген темадагы практикалык иштин мини лекциясы ушулардан турат. Эми калган инсанга багытталган окутуунун ыкмалары жана мисалдары боюнча практикалык иштин иштелмесинде берилген тапшырмаларды өз алдыбызча аткарып, АВН программасына жүктөйбүз. Саламатта калыңыздар.